Alansaltın Talas oblasında koronavirustun aldını aluu işlerine 16 milyon som böldü. Bugünkü kündö Alansaltın alındагы Bakbat Talas fondunun karjılosuna algaçkı jardam katarı Kanada'dan 6 milyon somgo 6 milyon koronavirustun tez arada anıktoochu atayın testerlerge buyrutma berildi. 10 milyondun içine jalan medicinalık karajatlar jana gerektilikçü jabdular alınat. Анын арасынан дагы кандайдыр бир гуманитардык жардамдар да көргөзүлгөн. 6 миллиондун ичине биз Канададан 6000 тестер бияка заказ кылдык. Азыркы күндө мындан тышкары Талас областында медициналык коргоочу кийимдерди, 11 000 дана медициналык бетқаптарды, антисептик каражаттары жана атайын дезинфекциялоочу каражаттары алынып келинип, Талас областынын штабына тапшырылды. Бул каражаттар атайын тизме менен берилип, көзөмөл менен даректерине жеткирилет. Бул этап-этап менен болуучу нерсе, искусственная вентиляция легких деген оборудование жана андан тышкары оборудованияларды келер замат эле бияка логистика менен тапшырып беребиз. Улам баягы батпаттан таратканга аракет кылабыз. Бүгүнкү күндө Талас областына коронавирустун алдын алуу максатында көптөгөн иштер жүрүп жатат. Жер үйдүн Бакыбат Талас фондунун каржылоосу менен бүгүнкү күндө медициналык каражат алынып жатат. Буга чейин 30 000 дана бетқаптар келген. Бүгүн медициналык кызматкерлер үчүн коргоочу формалар жана 11 000 дана бетқаптар таратылууда. Бардык келген каражаттар максаттуу жумшалып, көзөмөлгө алынат, деди ал. Бүгүн биринчи жардам келип атат. Өткөндө жер үй алтын аркылуу 30 000 маска алып бергенбиз жарандарга. Мынакей бүгүн дагы 316 000 жанагы керектүү шаймандар келип атат. Бул жерде резиновый сапогилер, жанагындай защитный кийимдер жана постерде тургандарга аз булардын баарын таратып беребиз. Ушу как раз керек болуп аткан. Мына бүгүн биринчиси келди, күнүгө келе берет дешип атат. Мен ойлойм, бул жер үй алтын компаниясы бизге азыр чоң жардам берип атат. Ушул жардамын үзбөй берип турса, коронавирустан чыгып кеткендин жумушу жүрүп атат.